Ассалам алейкум. Бүгүн бир подписчицам сурады эле, эме деп, полуфабрикаты, готовый тамактарчы. Чет өлкөдө жашаганда, за граница жашаганда готовый тамактар болсо кандай сонун э. Мынакей, холодильникте булар деген тиги эртең менен окуучуларга бенто бокс, елки, бенто бокс деп коет, ошого салып берет. Мынакей, алты тарелкага салынган кагаз, түрлүү түрлүү. Бул салаттары. Тиги японецтер эмне жейт деп постоянно сурайсыңар го. В основном мынакей, балык жешет, көрдүңөрбү, белый балык тары соус менен. Эби дейт, эби, тиги креветки жареные, бул балдарга. Маленький мантылар, чүчпаралар. Бул дагы эби экен, горох менен кошулуптур, көрдүңөрбү. Тиги обычный эле, мынакей, бул горох менен. Скумбрия канча экен, төрт тарелкага салыныптыр, готовый. Бул дагы скумбрия, башка соус менен жарить этилген, саба деп, төрт тарелка, 108 граммдан. Бул тунец магро деп коет, 80 граммдан экен э, төрт тарелкага салыныптыр. Булчу баягындай иканы эмне деп айта албай жүдөп, беш эме тарелкага ика деп коет, каракатица деп. Булчу, бул болсо ажи деген ити, самый вкусный балык, беш тарелкага салыныптыр, мына, жареный, көрдүңөрбү деп. Дагы кайсы? Бул болсо тиги знаменитый эмелер, устрицалар, төртөө, фрай, көрдүңөрбү, фрай. Так, булчу тапеко дейт. Бул деген эме, хатаке, эме, хатаке, короче, тиги, елки, япону мать, эме, ракушканын ичиндеги, бул эркектерге жакшы. Бул болсо эби. Так, бул деген чикува, тиги костный, рыбный костный мозгтон жасалган, обжаренный. Так, бул деген кани, эме, кани, елки, рак, сегиз пакет, сегиз тарелка. Бул болсо чистый японский жанакы фрукты, овощтон төрт вид экен салаттар. Так, буну көргөздүм. Бул хоренсо, тиги шпинат. Канча, үч тарелка экен нет. Бул болсо брокколи дейт, брокколи, тиги брокколи, брокколи деп, тиги брокколи, короче. Бул болсо аралаш, чистый японский дейт, үч тарелкага салыныптыр, аралаш. И мынакей, алты тарелкага сабиз мабиз, түрлүү түрлүү эмелер салыныптыр, мынакей, көрдүңөрбү. Бул деген бир холодильникти көргөздүмбү? Так, эми экинчисин көргөзөйүн. Так, үчтөн баштайлы. Так, чизы цукине дейт. Бул сыр менен котлета, тигинеки, көрдүңөрбү, беш штук дейт. Бул болсо колобки, үч види дейт. Так, гобо, нинжин, ренкон, короче, сабиз мабиз. Бул болсо чикен фрай, жареный, тиги курица сасами дейт, грудкасы, муненику дейт, тары соус менен. Так, бул болсо тоже курица, нори менен чапталган дейт, бешөө. Бул якитори дейт, жареный шашлык, курица, канча экен, беш пакет салынган. Так, бул деген тоже. Бул болсо эмне экен? Карааги чикен, бул жареный курица, бул дагы курица. Бул спагеттилер, тарелкага салынган, наполитан деп, мама мия дейт. Булчу, бул якисоба, тиги жареный эме. Ай, түшпөй турчу. Бул болсо эби деп коет, гратан, бул гратан экен. Бул наполитан, бул таракко, тиги минтайко менен салынган спагетти. Бул жумурткага оролгон омурецу. Бул моширокун, короче, мына ушундай да, пари пари деп, вьетнамский тамак окшош бул. Короче, мунун баарын көрүп бүткүнчө, ну, примерно ушундай да, анан чоңдору дагы бар. Картошка отдельно, рыбалар отдельно, чоң чоң уже ресторандыкындайчы, чоң чоң салынган эмелер. Чөптөр отдельно мынакей, көрдүңөрбү, чөптөр, замороженный чөптөр мынакей. Мындай чөп, мындай чөп, кесилген пияздар. Булчу тоже чөп, бүт баары даяр мынакей. Биягында горох десең, гороху даяр мынакей. Чөп, мындай чөбү бүт уже замороженный, только эмеге кукуруза мукурузалар, даже баклажан бар мынакей, замороженный. Бул болсо тыква. Ушулардын баарын деген алышып, эртең менен күнүгө. Тиги болсо взрослый, ладно, ал эмкиде как нибудь расскажу. Эми это бул хозяйкаларга, силер эркектер көрбөй эле койгула, потому что жиркенесиңер, силердин тамагыңар эмес, силер жасабайсыңар, билбейсиңер. Так, ладно, едем дальше.